Azimkan Moldobekova. Naristeler jeti. Bölme içi tıptınç. Çımın uçsa uğulçu bıl tınçtıkta çekesin tayana oylu oturgan sancar. Ömü jüdönkü. Kerevette jatkan kızın moğayım karap. Uktay koy, kişineke köpölögüm. Es al, sadagam. Kıyın aldın. Dep kızına jalınıp, üstündöğü töşöktün eki jağın kımtılap, orunduka oturdu da oor üşkürdü. Çarçankı ünü menen. Damira, özün bolgundu kızım eki öz uşunçalık kıyınçılka moyun berbek bilek, kim bilet? Taşpa ortağıdır seni damağa ıra körgönce okşoyt. Sürettöğü telmirip ünsistik degen gözlerimden kança iret jaldırap jardam surayım. Unçuk baysın. Jalgız kalgan daraktay sezip ketem özümdü. Buk bolom. Özümden kalgan kerezim kichinekey liranı boğruma basıp tirüçülükkö ündögön sözlörüngdü jaşoogo çakırgan akılduu asıl oylorungdu ideal tutup jaşap kelim. Turmuş küröş tura. Küröşüp kelim turmuş menen. Anan özüm jazıp kaltırgan kündölük depterçeңди кайра кайра окуп жаныма кубат байлайм. Азыр дагы ошол күндөлүгүмдү окуп отурам. 20-февраль. Баягы эле дарылануу. Келгениме бүгүн 15-чи күн. Ишемби. Баары эс алуктап жатышат. А мен болсом ушул кичинекей дептерчени сен үчүн ачтым, Санжар. Дайыма аялдар уктаганда сен жөнүндө кыялданып, экөөбүздүн башыбыздан өткөн жаштык күндөрүбүздү эстеп, ушул күндөлүккө жазууну туура таптым. Эс алада түшөмүн. Ооруканада жатуу кишини зериктирет тура. Бир топ эле китептерди окуп чыктым. Өзгөчө өзбек жазуучусу Мир Мухсиндин Умит деген романы жакты. Мени Хафизанын тунук сүйүүсү толкундантты. Умиттин өгөй энесинен көргөн кордугу абдан кейитти. Ал эми анын жаңылыштыгы, тажрыйбасыздыгы таң калтыруучу окуя экен. Профессор Абидинин кылык жоругу жиркеничтүү. Ушинтип күндөр өтүүдө. 27-февраль. Санжар. Бүгүн экөөбүздүн алгачкы жолу жакындашкан күндөрүбүздү эсиңе салып келет. Биз бир факультетте чогуу окучубуз. Сен аскер милдетин өтүп келип, анан окуп калгандыгың үчүнбү, эмнегедир бизге караганда тажрыйбалуу элең. Сабактан түк да калчу эмессиң. Экинчи курстун башы чем болчу. Мүмкүн ушул бир жылдын ичинде сенин көңүлүңө толгон чыгармын. Дайыма болбогон шылтоолор менен мага жакындашууга аракеттенгениңди сезчүмүн. Өзүм болсо тескерисинче сенден оолак болууга тырышчумун. Жаныма келсең жек көрүү сезимим күч ала түшөр эле. Бирок биздин кыздардын көпчүлүгү сени макташчу. Айрыкча өз тең туштарыңдан айырмаланган тыкан, маданияттуу жүрүш турушуңду сабакка болгон жөндөмдүүлүгүңдү жактырышар эле. Күндөрдүн биринде өз айылыңа кетип, 3 күн лекцияга качпай калдың. Чындыгында ошол мезгилде сенин бар жогуң мен үчүн бар бир эле. Биринчи сабак аяктап, эс алууга чыкканыбызда баягы эле көнүмүш шылтоң менен: "Дамира, философиядан жазган 3 күндүк лекцияңды берип койчу" деп сурадым. Койчу, Санжар. Сага лекция даярдашка милдеттүү элем. Лекция керекпи? Жалкоолукту коюп жазгын өзүң. Эшикти тарс жаап чыгып кеттим. Экинчи мага жакындашпай жүрсүн деген ойдо ошенттим. Кирүүгө коңгуроо кагылганда өз ордума келсем, жанымдагы Зина деген кыз экөөңөр сүйлөшүп отурган экенсиңер. Сөз арасынан: "Дамира дайыма эле чырайына мактанат да жүрөт.
Анын үстүнө мени көрөө замат ач суу келип кетчү адаты бар, дедиң токтогуна. Санжар, менин дептеримди ал. Лексияларымды калтырбай толугу эле жазгам, деди Зина ак көңүл менен. Анын колунан дептерди алдың да басып баратып мени аяныштуу тиктеп калдың. Эмне тиктейсиң анчалык? Дедим кекерлүү. Сен бул жерге чырайды текшерүү үчүн эмес, окуу үчүн келгенсиң да, туурабы? Кадимкидей эле токтоо мүнөзүң менен жылмайып басып кеттиң. Тамира, сага түшүнбөйм. Мүнөзүң жаман кыз дейин десем, адамгерчилигиң башка кыздардан жогору. Санжарды эмнеге жек көрөөрүңдү себебин билбейм. Ал сени жакшы көрөт. Канчалык жек көрсөң да баарын көтөрөт. Башка бирөө болсо, койчу ушул кызды деп басып кетмек. Санжар, өзүнүн жакшы көргөндүгүн сага түшүндүргүсү келет, деген Зинанын сөзүн бүтүрбөй. Мен да билем, сезип жүрөм. Ошондуктан жек көрөм, дедим сөз гана. Ошондой дечи? Мүмкүн. Бирок Санжар жек көрчү жигиттерден эмес. Анын үстүнө азыркы жасаган мамилең эч кимге жакпайт. Өзүң деле билесиң го, лексиядан эч калбайт. Айылдагы агасы каза болбогондо сенден ал сөздөрдү укмак эмес, деди кейиштүү түр менен. Ошондой беле, деди мугактана. Билген эмес элем. Мугалим лексиясын улантып жатты. Кулагыма эч нерсе кирбей, оюм сен жакта болду. Чын эле, жок дегенде курсташ катары мамиле жасасам болмок эле да. Эмне үчүн катуу сүйлөдүм экен? Башыңа түшкөн алгырсыкты укпагандыгыма өкүндүм. Албетте, туура эмес мамиле, бирок сенин мага карата болгон мамилеңдин бузулбашын жүрөгүм сезип турду. Кийин учурун таап кечирим сурап, көңүлүңдү жайгарып коем деп өзүмдү ишендирдим. Бул оюм аткарылды дечи. 7 март. Жаз айы да кирип келди. Кийинки күндөрдө уйкум аябай начарлап кетти. Түшүмдө коркунучтуу элестерди көрүп кыйналып чыкчу болдум. Врачка айтсам, баары организмдин өзгөрүлүшүнөн болу керек. Азырынча сизге уйку даарынын көп өлчөмүн берүүгө болбойт. Балага зыян келтирип алышыңыз мүмкүн. Менин тилегеним эле ичимдеги наристен аман төрөлүшү. Ошентип жүрүп экөөбүздүн кантип жакындашып кеткендигибизди эсиме салгым келет, Санжар. 8 март майрамына карата группадагы кыздарды киного чакырбадыңарбы? Мүмкүн сен мени кыздардан бөлүп жатаканага жеткирип койбогондо ортодо мындай мамиле түзүлбөйт беле? Ким билет? Жатаканаңа узатып коеюнбу, Дамира? Дедиң тартынгасып. Өтүнүчүңө бир аз кыйылып туруп макул болдум. Биз кино жөнүндө сүйлөшүп бараттык. Көчөнүн кайчылаш жеринен өтө берерде мени эң бир этият аярлай колтуктап алдың да. Акырында миш, машина дедиң. Ушул учурда менде кандайдыр бир тогургандай толкундануу пайда болду. Ал мен үчүн ушунчалык жагымдуу сезим эле. Көчөдөн өтүп колуңду акырын тартып алганда жанагы сезим колуң менен кошо кеткендей сезилди мага. Антсе да сыр бербөөгө аракеттендим. Ошентип жатаканага да келип калдык. Мына Дамира, жеттик. Саламатта кал. Колуңду сундум. Колуңа колум тиери менен жанагы сезим кайра пайда болду. Өзүмө өзүм түшүнбөй, бөлмөмө кирип бир топко чейин ойлонуп жаттым. Сүйүү ушинтип пайда болобу? Анда жек көрчү Санжарды эмне үчүн сүйүп калышым керек? Мүмкүн бул сүйүү эмес, жөн эле жаштыктын азгырылуусудур. Антейин десем, буга дейре мындай сезимди байкаган эмес элем го? Мүмкүн бул убактылуу сезимдир, дедим да уктоого аракет кылдым. Жок, сенин элесиң уктатчудай көрүнбөйт. Көрсө Санжар, сылык мамилең, сүйкүмдүү жүзүң мени акырындык менен өзүнө тартып, көңүлүмдү азгырып, сүйүүгө үндөп жаткан тура. 14 март.
Жыл өткөн сайын билимибиз артып, жогорку курс болуп калганбыз. Кийинки күндөрдө дайыма бир жүрүп, сабакты да чогуу даярдаш элек. Ошондуктан бы, ким билсин, каникулдан келгендеги жолугушубуз өзгөчө болду. Чынын айтсам, аябай сагындым сени. Лекциядан жолуктук биринчи жолу. Сен кирип келгенде, бири-бирибизди кусалуу тиктешип калдык. Сени чындап сүйөрүмдү ошондо анык билдим. Күндөрдүн биринде курсташ кыздардын бири сени капсынан жол кырсыгына жолугуп, машина менен ооруканага алып кеткендигин айтты. Ал сөздү угарым менен эсимден танып чыгылыпмын. Бөлмөдөгү кыздар коркушуп, бетиме суу чачып, бири тез жардам чакыруу үчүн телефонго чукаптыр. Эсиме келери менен тирүү экен деп сурадым. Эки курбум менен ооруканага келгенибизде врачтар сага кирбей, "Руксат эмес кыздар, ал азыр операция бөлмөсүндө" дегенде кайра жаным оозума кептелетүшүп, жүрөгүм катуу кагып, боюмду кандайдыр бир коркунуч бийлеп алды. Сенин операциядан жакшы чыккандыгыңды угуп, врачтан кийинки күнгө кирүүгө уруксат сурап, кайра жатаканага жөнөдүк. Түйшүк тартып, уйку качып, таң атканча кирпик каккан жокмун. Убадасы боюнча эртеси күнү врачтар сенин үстүңө кирүүгө уруксат берди. Сенин сол колуң жана башың таңылуу экен. Кыйналганыңды билдирбес үчүн мени көрүп жылмаюуга аракет кылдың. Токтоно албай көз жашым мөлт этип кетти. Аны байкатпоо үчүн тескери карап жашымды сүрттүм да сенин жаныңа басып келип, "Жакшысыңбы Санжар? Мен келдим. Кече да келгем. Ооруган жерлериң жакшыбы?" деп сенин башыңа колумду бастым. "Жакшы, Дамира. Кырсыкты кайдан деп болбойт тура. Энем оору деп угуп айылга кеткем. Жекшембү күнү конуп калгандыктан лекцияга үлгүрөйүн деп таксиге түшкөм. Шофёр да оор жарадарды уктум. Сол жак колумдун сөөгү сынып кетти. Ошону калыбына келтирүү үчүн операция жасашты. Канчалык билдирбөөгө аракет кылганың менен жаның кыйналып, "Мен жөнүндө көп ойлонбо" дедиң. Алып келген жемиштерди тумбучкага жайлаштырып жатып, "Эмне жейсиң?" дедим. "Азырынча эч нерсе" деп жооп бердим. "Санжар, билесиңби? Мен сени сүйөм. Жалгыз сени гана" дедим мукам үн менен. "Сен мени бешенемден сылап, өөп койдуң да. Дамиш, чыныгы сүйүү куру кыйкырыкка айланууга тийиш эмес. Бул сөздөрдүн деми мени оорудан тез сакайууга сөзсүз жардам берет" дедиң. "Үйдө атенеңе кабар берейинби?" "Жок, Дамиш, чочутпай эле коелучу. Укса өздөрү деле келишер." "Баса, Дамиш, лекцияларыңды толук жазып жүр. Кийин дептериңди сурасам бересиңби?" деп тамаша аралаш күлүп жибердиң. Кыз деген ушунчалык жашык болот белем. Ый аралаш, "Ооба" деп уялып жери карадым. Ошентип бир айча жатып калбадыңбы оорканада? Кийинки жылы акыркы курсту бүтүп, мамлекеттик экзамендерди оюбуздагыдай тапшырдык. Биздин шаарга калтырышты. Ошол күндөрдөгү экөөбүздүн кубанчыбыз ай, жаштыкка жарашкан ажарлуу түндөрүбүз ай. Оюбуз ордунан чыгып, окуубузду аяктагандан кийин телтең туштарыбызды чакырып, үйлөнүү тоюн өткөрдүк. Ата энелерибиздин кубанчында чек жок эле. Экөөбүз ошол күндөрү эң бактылуу элек. Эсиңдеби? Жолдош жоролорубуз бизге ачып эшик тартуу кылышкан. Эң сонун белек. Демек, Санжар, ал арча бешик куру калууга тийиш эмес. Баса, аны сенин эң жакын жолдошуң Тынарбек колуктуусу Салтанат экөө атайын оштон алып келишкенин айтышпады беле? Мүмкүн алар дагы улуу тилек менен көтөрүшүп келишкендир. Экөөбүздүн махабатыбыздан жаралган ичимдеги наристенин аман эсен жарык дүйнөгө келишин күнү түнү тилөөдөмүн. Санжар, негедир денем чыйрыгып кыйналып турам. Сезимим да уйгутуйгу. Деги бул турмушта аял заты
azapka jaralganmı dep oylonup ketem. Mına menin janımda jatkan çarşı boyluu ak juumalı kelin da mağa okşop saktanıp jatat. Ay günüme de jetip kaldım buyursa dep süyünüp koyat. Turmuş kuruşkanına 10 yıl bolsa da töröp dur. Boor etimden jaralgan naristemdi bir jutta ölüp ketsem arman selem deyt. Sanjar, adamdardın jaşoodogu maksat emne? Keyinki muundarga paydalı iş jasap, ага чыйыр салып, жол көрсөтүү адамдарга жакшылык арттырууда. Ал эми эки адамдын турмуш курууда максатычы? Адам баласынын тукумун улоо, аны тарбиялоо. 21 март. Биз да өз алдыбызча кызмат өтөп, алган билимибизди практика жүзүндө ишке ашыра баштадык. Өз коллективиме тез эле көнүп кеттим. Баарынан дагы кымбат аттуу келин менен бирге иштеп, анын иш тажрыйбасын үйрөнүп, көп жардамын алдым. Кымбат деген атындай эле өзү да кымбат эле. Оор басырыктуу мен өзү, адамгерчилик сапаты, аял затына таандык болгон назиктиги жана тазалыгы менен көпчүлүк кызматчылардан айырмаланып турчу. Экөөбүз дайыма эгиз козуларда ээрчип жүрөрлүк. Баса, сен Москвага диссертациялык эмгегиңдин үстүнө иштөө үчүн кеткенде, кымбат менен эч нерсесин айган эмес. Дайыма жолдошу экөө жардамдашып турушту. Баса, жакында бизде бир окуя болду. Биздин кафедра башыбыз Асыранкуловдун жекече буйругу боюнча күйөөсү жогорку кызматта иштеген Салия деген келинди улуу окутуучу деген орунга которуп койду. Жок дегенде анын эмгек стажын, илимий ишке жөндөмдүүлүгүн эске алып койсо эмне? Алдыда 10 жыл бою иштеген кызматчылар бар эле да. Эгер Салия чын эле маданияттуу үй бүлөдөн болсо, уялып кезекти өзү менен иштеген улуу эже агайларга ыйгарат эле да. Бул жерде заманга таарынууга акым жок, Санжар. Тек гана кээ бир адамдардын пейлине, кошоматчылар менен ала көөдөндөргө жиним келип жатпайбы? Санжар, наристем экөөбүз аман эсен чыксак, мен да илимий ишимди алдыга жылдырууга аракеттенейин. Алдыда максаттар иштер абдан көп. Бекер жатпай бир топ иш пландарын түзүп койдум. Эмгек эшигин аттагандан бери бир топ эле жылыштар болду дечи. 25 март. 3 күн толготуп, кече көз жардым. Адам жараттым дүйнөгө. Адам дүйнөдөгү эң улуу зат эмеспи адам деген? Эне болдум. Кандай сыймык эне деген? Азырынча кызымы мыркай. Өзүмдүн жүрөк ооруума байланыштуу айына да толук жеткен жок. Эмчегеме албайт дешет. Төрөтүү врачтар үчүн да кыйын болду көрүнөт. Кызымдын өңүн өзүм да көрө элекмин. Азыр акыбалым оор. Санжар, мага врачтар төрөгө уруксат берген эмес. Анткени менин оорум коркунучтуу туура. Бирок аял болгон соң эртеби кечпи перзенттүү болушубуз керек эле да. Аны сен да чыдамсыз менен күтпөдүңбү? Туурабы? Сени кээ бир адамдардай баласыз калтыргым келген жок. Кандай керемет, кандай бакыт бала деген. Жанымдагы аялдар балдарын эмизишүүдө. Мага эртең алып келет кызымды. Эмне болор экенмин? Мага толкунданууга да болбойт. Кымбат, энем, сен үчөң күн сайын үч мал келип убара болуп жатасыңар. Иштен калып кыйналдыңар го. Бир жагы менин ден соолугумдан да кабатыр болуп жатпайсыңарбы? Баарын түшүнүп турам. Санжар, жаман айтпай жакшы жок дейт эмеспи кыргыздарда? Эң негизгиси, мен өз максатыма жеттим. Сен үчүн өлүмгө барууга да бел байлаганмын. Эгер мен бул дүйнөдө жашабай калсам өкүнбөйм. Бирок мен төрөгөн наристе жашоого тийиш. Мен кызымды белек кылып калтырып кетем, Санжар. Сен аны тарбиялап чоңойтосуң. Мен ага ишенемин. Анткени баланы жаныңдай жакшы көрөсүң. Сенин жазып жиберген катыңды окудум. Кызыңа койгон атыңды чын жүрөгүм менен кабыл алдым. Лирандын ден соолугу бек болуп, кубанычтын кучагында тынч заманда чоңойсун. Лиранды сен үчүн өйүп коём. 28 март. Мына бүгүн кызымды да көрдүм. Кызым сага окшош экен. Эмизүүгө чамам жеткен жок.
кайра алып кетишти. Бар болгону кызымды жыттап, кичинекей бетине бетимди гана бастым. Наристе жыты ушунчалык кумарлуу экен. Мындай жытты дүйнөнү кыдырсаң да таба албайсың. Чиркин. Бала жыты ай, мына ушул болду табияттын акыркы күндөрдө мага ыйгарган жакшылыгы. Өмүр менен коштошууга жакын калды көрүнөт. Жашоо рахатын эмгектер төгүп мээнет менен курган турмуштун эмне экендигин эми эле сезе баштаганда нарсе жытын искеп үй бүлөбүздүн саны өсүп бапыр топур болордо минтип тагдыр мени силерден ажыратып бара жатат. Улам убакыт өткөн сайын экөөбүздүн өткөргөн эң жакшы күндөр айрыкча мамлекеттик акыркы экзамендеги тапшырып чыккандан кийинки бакка барып эс алганыбыз табияттын сулуулугу биз жөлөнгөн ак кайың ачык тийген күн көпкөк асман жана кубулжуган булбул үнү такыр көз алдымдан кетпейт. Табият жашчылыкты да бир гана жолу жаратат тура. Жарыктык менен коштошкум келбейт. Санжар, лираны чоңойтуу кыйынга тураарын билем. Канчалык лирага эртеэне таапирсең, өзүңө да ошончолук жеңил болор. Бирок лираны коркула көрбө. Анткени менин жаш өмүрүм ошол үчүн кыйылып, лираны өз ордума калтырып кетип баратпаймынбы? Мени тынч жатсын десең, жарык дүйнөгө калтырган ымыркайымды зарланта көрбө. Санжар, сенин алгачкы сатып берген алтын сөйкөң менен нике үчүн салган алтын шакейиң мына. Кийин лираң чоңойгондо мамаңдан калган белек деп шашпай түшүндүрүп берип кой. Эстегенде мүрзөмдүн үстүнө мен жакшы көргөн роза гүлдөрүн коюп тур. Санжар, ата-энелерден, сенден, лирадан жана кымбаттан ажыруу мен үчүн кандай кыйын. Бирок тагдырдын өкүнү баш ийүүгө туура келет экен. Акырында айтарым, жашаган аз өмүр ичинде көңүл иренжитер сөз уксаң же таарынтсам, кечир жаным. Кош болгула. Саламатта калгыла. Баарыңарды бек кучактап өөп, жаш жубайың Дамира. Санжар күндөлүктү окуп бүтүп, ооруш көрүп, ой үчүн улоодо. Сени көрүп чыгуу үчүн врачтардан жалынып жатып уруксат сурап алдым. Атайым палатага бөлүп жаткырып коюшкан экен. Өңүң үстүңдөгү ак шейшептен айырып алгыс эле. Көзүңдүн тегереги көгөрүп, кейиштүү жылмайган жүзүң мен үчүн дагы эле сулуу болчу. Кашың менен кирпигиң мурункудан да капкара. Эрдин кеберсип суусасаң керек. Санжар, суу берчи деп эң эле аянычтуу сурадың. Эки гана уртап акырын жуттуң да рахмат дедиң. Эмне сөз сүйлөрүмдү билбей заманым куурулуп сени көкүрөгүмө бек кысып өөп муздак колдоруңду бетиме бастым. Көзүмдөгү жашты көрүп, кой антип кейич эмес жигит эмессиңби Санжар? Лираны бир ай салмагын толуктоо үчүн балдар ооруканасында кармашат экен. Андан кийин үйгө алып энем экөөң баккыла. Кыйналасыңар айлаганча. Эстүү эне таап бер лираңа деп кейиштүү сүйлөп жаттың. Антпечи дамиш, антпегин жаным. Сен жакшы болосуң, өзүң багасың. Ал экөөбүздүн махабатыбыздан жаралган кыз. Сен тарбияласың. Сен тарбияласаң, өзүңдөй акылдуу кыз болуп чоңоет, дедим үнүм каргылдана. Кечиресиз жигит, оорулууну көп сүйлөтүүгө болбойт, деп өтүндү врач. Кыйналган кебетиңди көрүп туруп, айлам түгөндү. Жалдырап врач дедик дедим. Эч нерсе эмес, келинчегиңиз жакшы болуп кетет, деп чыканагымдан сүйөй сыртка жөнөдү. Дамиш, жакшылыктан эч күдөр үзбөйм, дедим жашка муунган үнүм каргылдана, бетиңден өөп колумду кое берээримде. Жакшы бар Санжар, дедиң өкүнүчтүү. Көздөрүң ушунчалык жайнап кетти. Ошол жайнаган көздөрүң түбөлүккө көз алдымда калды. Сыртка чыксам,
Үйдөгүлөр күтүп отурушкан экен. Жашка жуулган көздөрүмдү көргөн апаң палатага жылынды. Аны коштоп менин энем да жүгүрдү. Бирок канчалык кейсек да, ыйласак да, сурансак да сени шум ажалдан ажыратып кала албадык. Айрыкча врачтардын күн түн дебей жасаган аракетин айтпа. Кийин ушул дептерчени алтын сөйкөң менен алтын шакегиңди апаңдан берип жиберген экенсиң. Андан бери зымырап 4 жыл өттү. Лиранын туулган күнү мен үчүн кубанычтуу да, кайгылуу да. Энем экөөбүз Лираны алмак салмак алып бештеп чоңойтуп келатабыз. Баарынан да бул тентегиңдин тили чыккандагы жүрөк зыркыраткан сөздөрүн айтпа. Папа, менин мамам кайда? Дайыма балдайды бакчага мамасы алып келет. Кеткенде да мамасы менен кетишет. А менин мамам жокпу? Деп сурайт. Сенин чоң энең бар да, кызым. Мама деген ошол да, дейм жооткотуп. Оба, ал деген сенин мамаң. Меникичи. Менин мамам да болу керек да. Деп сураса айлан кетет. Өзү эстүү. Чын эле кайрылып келип, кызыңдын ою менен болуп, бакчадан алып, сагынган эне жытын жыттатсаң гана. Кызың эмес, сенин жытыңды мен да сагындым. Сенден ажыраганда өз турмушумдагы жашоомду элестете алчу эмес элем. Бирок адам баласы баарына чыдоо керек экен. Карабайсыңбы? Сенден ажыраган кичинекей наристең да сагынып, саргайып, кусаланып жашап жатпайбы? Эшиктин коңгуроосу экинчи жолу кагылганда гана терең ойдон чочуган Санжар ал жакка кадам шилтеди. А, жаркын, сен белең. Кир үйгө, деди эшикти ача берип. Салматсыңбы, Санжар? Сенин үйүңдү табуу да кыйын экен. Араң таап келсем, эшигиңди ачпайсың. Үйүңдө жокко деп ойлогон элем, деди жаркын кирип келип. Келген ишимди баяндайын. Бүгүн жумушка чыкпай калдым. Садык экөөңдү эртең Москвага жиберип жатат. Шашылыштырды. Эртең менен телефон чалышты. Москвада айыл чарбасында колдонулуучу техникалардын жетишкендиги деген көргөзмө ачылыптыр. Анда биздин коллектив ойлоп тапкан машиналарды коюлуптур. Ушуларды билдирип коёюн деп келдим. Анын үстүнө үйүң да биз тарапта тура. Жакшы болгон экен. Эртең саат эчеде жөнөткөнбүз. Саат 10 дешти. Энем кеч айылдагы туугандарга жолуп келейин деп кетти эле. Кызым түндө ысытмалагандыктан бакчага алып баруудан чочулап өзүм үйдө калдым. Эртеңдерден энем да келип калар. Ага чейин Лираны эжемдердикине таштай турам да. Баса сүйүнчү Санжар, илимий ишиңдин ийгилиги менен куттуктайм. Сенин Москвада жактаган диссертация эмгегиң вактан бекитилиптир. Аны жетекчиң академик Соловьев телефон аркылуу сага билдирип коюуну өтүндү. Кандай кош кубанч, жаркын. Чоң рахмат. Жакшы кабарыңды унутпайм. Азырынча сага карыз болуп турайын. Карабайсыңбы? Бир күн ишке чыкпасаң, анча жаңылыктан куру каласың. Мейли эмесе, мен жөнөйүн. Шашылба жаркын. Мен азыр эле чай кое коеюн. Убара болбой эле койчу. Андан көрө жарыктай үйгө жетип алайын. Кыштын күнү күн кыска. Караңгы кирип кетсе апамдар камтама болушат. Жок жок, убарасы бар ушунун. Мен эми эле. Бир колуна нан, бир колуна май кармап, аш үйдөн чыккан Санжар столдун үстүндө жаткан Дамиранын дептерчесин жаркындын колунан көрдү. Анын колунан тартып алууга Санжардын чамасы жеткен жок. Жаркын да жакында турган Санжарды сезбеди. Дептерчени окуп өтүп, мончоктогон көз жашын сүртүүгө чамасы келбей, Санжар менен тектеше түштү. Кечирип кой, Санжар. Берилип кетсем керек. Окушка акым да жок эле. Турмушта баары боло берет эмеспи? Башка түшкөн кайгыны көтөрбөскө чара жок. Эч нерсе эмес. Окуп отуруп унуткан бойдон столдун үстүндө калтырып койгон турбайм. Бош убактым болсо
Boş vaktim bolu kalganda uşunu okup kuvat alam. Tağdırga tarıngandan yayla. Jarkın menen Sanjar çay içip jatkanda çukuranıp oygongon Lira papasın janına gelip gözünü şalap Jarkın da çoçulay karap durdu da bir kez de kuvanıştı. Mama sen gelip kaldın mı? Oy mama çıkam. Dep Jarkın'a karay umtuldu. Emne kılarım bilbey ıngaysız zavalda kalgan ekö biri birin karap kalıştı. Umtulgan naristenin kolunun kağıp taştoğu Jarkın'ın kuvatı jetpedi. Koy, maman bul emes dep perzentinin kusadar jürögün ısık ilebin suutunu papası da kalagan jok. Salaalangan göz jaşın tiya albagan Jarkın etegine jarmaşa bergen Liranı jerden tak kötörüp alıp boğruna kıstı. Çıgarmanın ayağı.